Саламатсыздарбы, урматтуу Ош мамлекеттик университетинин Чыгыш таануу институтунун жалпы мугалимдер жамааты жана студенттери! Мен Мамасыдыкова Гулира, Чыгыш таануу институтунун экинчи курсунун магистранты. Азыркы учурда Корея Республикасындагы Сеул шаарындагы университеттердин биринде өз билимимди тереңдетип, дагы да болсо жакшы билим алууга умтулуп жаткан учурум. Мен ушул университетте окуп калганыма абдан ыраазымын. Себеби дегенде, бакалаврда окуп жаткан учурда дагы өздөрүнүн аябай чоң жардамдарын көрсөтүшүп, мени Кореяга жөнөтүшүп, бир жылдан ашык убакытка академиялык мобилдүүлүк боюнча келип окуп кете алганмын. Андан кийин дагы магистратурага тапшырганда дагы, азыр дагы ошол академиялык мобилдүүлүк программасы боюнча окуп жатам. Ушул университетти сиздерге дагы аябай мактап, аябай чын көңүлдөн сиздерге сунуштай аламын. Себеби мен ушунчалык бул жака келип, аябай университетке ыраазы болдум. Бул жакта абдан терең мүмкүнчүлүктөр, жакшы билим алууга баардык шарттар түзүлгөн. Баарыңыздарды жакшы окууга чакырамын. Жакшы гана окуп берсеңиздер, сиздерде алдыңыздарда чоң чоң максаттар, чоң чоң кыялдар, ошол кыялдарыңыздарга жете аласыздар деп ишенем. Таануу бул мыкты келечектин кепилдиги. Чыгыш таануу бул жаштардын жан досу, келечектин тандоосу. Чыгыш таануу, алга! It's been a while since I've seen you.